Мен мэрияга суроом да, бүгүнкү күндө мусор переработка барбы, жокпу? Токтотуп койгула убакты. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Бүгүнкү күндө бизде полигон 60% бүтүп калды. Сортировочный завод мартта башталат. 2020 декабрь толук кандуу сортировочный завод менен жаңы полигон ишке кирет. Жок, бул сортировочный. Сортировочный 10 миллион келген, 10 миллион алгансыздар. А мусора переработка боюнча бир бүгүнкү күндө ал завод каражат чоң каражат кетет. Ошондо эгер прямой инвестор келе турган болсо кандай шарт түзүп бересиңер силер? Ошого шарт түзүп биз 2020 ошол завод полигон ишке киргиче биздин договор менен биз башка иш чара карай албайт экенбиз. Бирок биз анын үстүндө иштеп атабыз. Ошол параллельно ошол мусорду перерабатывающий заводду салганга. Ал жөнүндө иш жүрүп жатат. Бул башында кирбей калган экен, эми аракет кылып киргизгенге. Жок, азыр силер мусор сортировочныйды карамай сайын биз инвесторлорду караганга мүмкүнчүлүк жокпу, жооп берип атасыңар да? Ошол түзүлгөн келишимде башка ошол жерге эле салышыбыз керек да биз эми. Иш чара жүргүзгөнгө келишимде каралбаптыр. Азыр биз берки жагына завод салганга инвестор издеп ошол негизи жаңы полигон салынгандан кийин сортировочный завод болгондон кийин албетте перерабатывающий завод керек. Сиз туура айтып атасыз. Ал үстүндө иштеп атабыз. Кудайым буюрса, может ага чейин чечилип инвестор келип калса бер жагына ошол заводду салганга. Эгер мусор перерабатывающий заводко инвестор келе турган болсо жардам кыласыңарбы? Албетте жардам кылабыз. Ал шарттарын карап уже 6 компания менен сүйлөшүп жүрүп атат азыркы кезде. Ошол жанагы жаңы полигондон газ чыгат. Ошол газды иштетүү боюнча, эски полигонду арендага берүү боюнча жана ошол завод салуу боюнча. Өкмөткө да мына азыр жогоруда айтып кетти электромобиль боюнча да. Бул боюнча кандай жардам болот? Электромобилди алып келип бул жерге кое турган болсо, инвесторлор алып келип такси кылып коебуз десе кандай кыласыздар? Растоможка кандай болот? Токтотуп койгула. Кимиңер жооп бересиңер? Мына дагы сунуш болуп атпайбы? Марклен Абдрахманович айтып атат. Электромобиль, автобустар бар, водородный бүгүнкү күндө. Ошону алып келиш керек. Мынашылардын үстүнөн дагы иштеп келсе, Алмаз мырза, мына көрдүңүз жооп бере албай калышып атат, бирок мунун үстүнөн иштеш керек, ошого ошон сунушум үстүнөн. Мен айтып коёюн, ал маселелер боюнча баягы биз нулевой ставка кылганбыз, эсиңизде болсо керек. Аны колдоп бергенбиз, анан бир топ иш чаралар бар бул багыттачы. Негизинен биз коюп аткан токтомдорду айтканыңыздардын баарын колдоп атабыз. Себеби бул биздин жумуш, ал жумуш жүрүп атат. Канышбек Сайдович, мен толуктап кетейин. Бул боюнча премьер поручение берип, Минэкономика азыр иш чараларын карап атыптыр. Ошол жерде мамлекеттик органдарды биринчи кезекте өткөзүү боюнча иш чаралар каралып атат. Мен ал жерде катышып жүрөм, чогуу айтып жүрөм. Бул кудай буйруса боло турган нерсе. Мына 20-нчы жылдан нулевой ставка барбы фирмаларга или частный лицолорго? Электромобилге. Нулевой бар, ооба. Нулевой 20-нчы жылдан баштап. Биз мыйзам кабыл алып бергенбиз. Ооба, бар, нулевой. Бул боюнча. Мыйзам кабыл алып бергенбиз. Анан кийин жанагы кышкы мезгилге 700-дөн 2000ге чейин көтөрүү дегенди дагы колдоп кетет элек. Муну дагы бир карап чыксаңыздар, себеп дегенде элдин дагы көп ушул боюнча кайрылуулары көп болуп атат да. Анан эси керек болсо биз чогуу отурайлы да, мусор переработывающий боюнча бизге дагы кайрылгандар көп инвесторлор. Ошолорду колдойм дедиңер, мына келгенде жөнөтөйлү силерге. Рахмат.